Ассалому алейкум, урматтуу биздин YouTube каналыбызды көрүүчү көрөрмандар, агалар, инилер, жалпы бир туугандар. Бүгүн сиздерге өзгөчө бир реклама видео тартуулайбыз. Туугандар, Чаткал району, Сумсар шаарчасы, ушул жерде Базарбаев Айбек деген таксыр акебиз бар. Ошол кишинин үйү огороду менен, сарайы менен, жалпылап айтканда, сатууга чыкты, туугандар. Үйдүн узундугу 20 метр экен, өлчөп көрдүк, а кеңдиги болсо 8 метр экен. Беш комната, карагай менен салынган, 1988-жылы салынган экен. Мынакей, достор, эми үйдүн жанындагы шарттарды сиздер менен тааныштырайын. Ар бир мусулмандын үйүндө сөзсүз түрдө баня болуш керек. Мынакей, Айбек экөөбүздүн сатууга койгон үйүндө банясы дагы бар. Мынакей, достор, шарты менен, баардык шарты менен. Мынакей, достор, бак дарактары дагы бар, гилязи дагы бар экен, өрүгү дагы бар экен, алмазы дагы бар экен и теректери да бар экен. Достор, отун деген нерседен проблема жок. Огороддун кеңдиги 40 соток экен. Биякта кухнясы да бар экен. Мынакей, достор, ушул үй сатууга чыкты. Гиластар жаңы гиластар. Мынакей, достор, Айбек таксырдын ат бага турган сарайы, мындайча айтканда, биздин тил менен айтканда, атканасы карагай менен болгон экен, жалаң. Эгер бул карагайларды, бул аткананы бузуп туруп, кайра бир аткана сала турган болсо, эки аткана чыга турган такта бар экен, Айбек, э? Мынакей, достор, карагыла, сонун. Мынакей, достор, үстүнө чөп да жыйса болот, пресс да жыйса болот, иши кылса жакшы баардыгы. Мынакей, үстү да карагай экен, э? Ушу баары эле ушу 88-жылы салынган беке булар үйгө кошо? 1-2 жыл кийин салынган. Мынакей, достор, Базарбаев Айбек таксырдын огороду, мынакей, 40 соток, алмазы дагы бар, өрүгү дагы бар, тереги дагы бар, бак дарагы кудайга шүгүр жакшы экен. Мынакей, атканасы дагы, ат бакса да болот, кой бакса да болот, иши кылса баардыгы бар. 20 метр узундугу, кеңдиги бир канча чыгат, Айбек эке? 5 метр. 5 метр экен, мынакей. Аркасында навес да бар. Навези да бар экен. Мына, сиздер менен бөлүшүп көрсөтүп коеюн. Мынакей, кенен. Таш менен курулган. Дубал таш менен. Дубал таш менен экен, а мына жак жайлоо экен, а бул жагы? Жайлоо чыгып эле. Беймарал чыгып жайлоого чыгып кетсе болот, бакса болот. Айбек эми үйдүн баазын айтсаңыз эми, эл журтубузга канча деп атасыз, канчага койдуңуз, канчага токтоп атат планыңыз? Эми баазын мынча деп кое албайбыз, Нурлан. Келишебиз эми, ала турган, чын көңүлдөн ала турган адамдар болсо, иншалла, келишебиз. Келишпеген нерсе жок. Ошол. Баазы келишим баада ошо. Телефон номерлериңизди айтып койсоңуз, аке. Бакта бүт нерсе бар. Бакта мандалин, банан, лимон эле жок, калган бүт нерсе бар. Өрүк, алма, өрүк, алма, терек, бадам, баардыгы. Жаңак, кайналы, баардыгы бар. Сумсарда пыша тургандын баардыгы бар. Баардыгы жакшы. Ошол. Телефон номерлериңиз? Телефон номер 501 71 91 41. Ошол. Бир эле номерби? Жок, 552 менен Мегаком, ошол эле номер. 772 менен Билайн. Калган ошол эле номер. Жакшы. Рахмат, аке. Соодаңызга береке берсин Кудай. Ишиңиз алдыга жыла берсин.